Мына, зона действиясы кызыл линия менен чийилди. Тимуров Фрунзеден өйдө, Муромский менен өйдө чыгып, биякта бизде дагы 36 водозабор бар, жалпы 37, 36 водозабордо түзүлүшөт. Бизге, чтобы полноценно азыркы маалда ситуацияны, чтобы перекрыть дефицит, 9,5 керек да. Азыр 8,5га түшүп калган, азыр уже 9054 за счет старт уровня көтөрүлгөндөн уже подпитка келип атат. Бир жакка карап, ошо водохранилищени толтуруп, анан суу ушундай руслолор ушундай бизде. Баары андай специальный программа кылып, механический полив менен анан. Байтак жок, беш адамдыкы, беш адам. ППСтин жерлери бар жакын жер. Бери жагы, мына бул жерден бияка эле жылат турбайбы, туура? Мында 5 гектарды биз мунуга 1 миллиард отдельно берели деп атабыз. 1 миллиардтын самый первый. Подпитки не было, вот в Бишкеке проблема началась. Уже второй месяц, да? Водоканалды сколько мы просили, бир келип түшүндүрмө ишти берген жоксуңар. Это раз.